Энеси алып кеткен жакшы, анткени төрөгөн кезде өзгөчө эркектер көңүл буралык. Аталар көңүл бурат, кыздарына мээрим төгөт. Бирок күйөөлөр көңүл бурбайт. Акчасын аяйт, аялына көңүл бурбайт. 40 күн аял киши төрөгөндөн кийин, төрөп аткан учурда сенин балаңды. Баягы жатыны ачылыш керек. Жатын ачылганча толгот өтөт. Толгот суткалап өтүшү мүмкүн. Бер жагы сааттап өтөт. 10 мүнөт эс алат, 10 мүнөт кармайт. 10 мүнөт эс алат, 10 мүнөт кармайт. Андайды эркектер биз көтөрбөгөндөн биз аны сезбейбиз, билбейбиз, түшүнбөйбүз. Бирок аял киши ошол нерсе баштан өтүшү менен күнөөлөрүнөн тазаланат, денеси кайра перезагрузка жаңырат, жашарат. Күнөөлөрүнөн тазаланат. Анткени оор иш. Суткалап 3 сутка толгот жүрүп калышы мүмкүн. Анан баягы жатын ачылыш үчүн бала чыгыш керек да. Туурабы? Не болот? Аял кишинин баягы суставтары деп коет, бошойт баары. Дене жумшарат. Бошоп туруп, анан бош денеден анан чыгат бала. Кудай таалам ушундай кылып жасап койгон. Эми ошол бошоп калган дене баланы төрөгөндөн кайра 40 күнгө чейин бапайын не кылыш керек? Ысык суу, мустак суу көрбөш керек. Жылуу, жумшак, жакшы абалда сөгүн кайтарып, кайра аял киши ден соолугун не кылыш керек? Ордуна келтирип алыш керек. Ошол учурда карап коюш керек. Ошон үчүн эмне кылабыз? Ал дагы биздин элдин акылмандыгы, каада салт, нарктын барктуулук жери. Ушул жерде байкалат, кыздын баягы кайната кайненесине караганда өз энеси баары мээрим көбүрөөк төккөн үчүн өз энеси алып кетет. 40 күнгө чейин эмне кылат? Жылуу, жумшак карап коет. Баланы да караш керек, энени да караш керек. Ошол учурда аялдарына көңүл бурбой койгон эркектер кийин өмүр бою ошол аялыңа эмне кыласың? Аптекадан чыкпай лекарство ташып аласың. Анткени ошол кайра түптөлүп өзүнө дене ордуна келген учурда сен эмне кылдың? Мустакка кир жуудуруп койдуң, эшикке чыгарып койдуң, мустак кроватка жаткырып карабай койдуң, тамак ашын жакшы бербей койдуң, коюңду аяп сойбой койдуң, өлгөндө гана соем деген коюңду. Аялың үчүн, сенин тирүү балаң үчүн сойбойсуң да, анан кийин өлүп калган арбактарга соем деп коесуң. Шайтан эмне кылат? Тескери айландырат жашоону ушинтип. Биринчи орундагылар 3-үчүнчү орунга чыгып, 3-үчүнчү орундагы маселени 1-чи орунга коюп коюп, анан сылдыңда чай ичип отурат да шакең. Алейхилана. Ошого насыйхат, кеңеш эркектерге. Аял киши боюна көтөргөндө, үйлөндүңбү, бирөөнүн кызын аманат кылып алдыңбы? Акыретте жооп бересиң. Мисакун галис дейт Куран. Туурабы? Это важный договор. Бул маанилүү келишим. Акыретте толугу менен жооп бересиң. Балаң үчүн да, келинчең үчүн да, эркек. Мас'улун ан раиятиги. Туурабы? Үй бүлөң үчүн жоопкерчилик. Боюнда болгон кезде эле 3 айдан кийин эмне кыласың? Азыркы аялдарыбызга анемия, кан жетпейт. Баары химикат. Не кылыш керек? Витамин алып бергиле. Жакшы тамак бергиле. Каалаганын алып бергиле. 2 жылга чейин сенин балаңды эмизет. Кошунаныкын эмгиспейт. Туурабы? Аяба. Тукумум жакшы улансын десең, аябагын акча. Тапкын ошого чейин даярдап койгон. Ошондон анан сен эркексиң. Тооктуку эмес, козунукундай ичир, жылкыныкындай ичириш керек. Тоок менен алда диетическийден. Операция болгондон жылкын шорпосу өтө сонун да, апай. Биз да өттүк да, тим эле ушундай дене бат шиир алат да. Тооктун шорпосу диетический, бул ак белое мясо деп коет, ак эт. Индюктуку, тооктуку болсун, ак эттер, тооксу малдар. Куш канаттуулардыкы бул диета, жеңил тамак. Ооба, аял киши кыздарыбыз ошондо үлпүлдөгөн, шаарда өскөн, балкондо кыздар болсо, жылкын этин жесе какап-чакап пищеварение иштебей кала турган болсо анда болбойт аларга. Аларга ошо магазинден сатып алып тоок кайнатып бериш керек. Бирок айылда өскөн, нарында өскөн, мисалы тоодо өскөн, алайда өскөн кыздар болсо, сразу эле жылкын этин бериш керек. Баглан козудан союп бериш керек. Бир козуну алып туруп, не кылыш керек? Алдына коюп коюш керек. Мына, шорпо кыласыңбы? Не кыласың өзүң бил. Бирок чучугу толсун. Эмчектен жакшы сүт чыксын. Эң сонун бала үчүн бериле турган тамак эмчектен чыккан сүт. Тамак алып берсең, анан ошол эмчектен сүт чыгабы?
же дуа кыл эле тамак алып бербей эле мен эмчектен сүт агызып алам деп атасың. Ошончолук таквасыңбы, ошончолук дуаң кабыл боло тургандай тамагың тазасыңбы, олуясыңбы? Эч ким айта албайт да.